Эгер бир саат «Субханаллах» десе, жанындагысына жазышы мүмкүн: «Эй, бир саат «Субханаллах» дей берип, жаман кыйналып калыпмын, 2 саат уктап алайынчы», — дейбиз. Бирок эч качан досуна досу чалбаптыр, «Бир саат Ватсапта отуруп, мээм кашайып калыптыр, эс алып алайын», — дебейт экен. Ал ушулардын өзү кылып келе жаткан күнөөлөрүбүзгө азап болуп жаткандыгын унутпасак болот. Сүйүктүү бир тууган, намаз окуганда жеңилдебей атам, жүрөгүм таптакыр тазарбай атат, көңүлүм кир, үйдө береке жок, бир күн болсо бир күн жаңжал, балдар безер укпай атат, аялым таптакыр намазга жалкоо, мени укпай калды деген сөздөрдүн бүт баардыгынын жообу ал кылган күнөөлөрүбүздүн жыйынтыгы. Аллах бизди акырындык менен азаптап жатканын унутпайлы, сүйүктүү.